Бир сени ойлоп азапка баттым. Ойлорумда мен ыр жазып жаттым. Бир сени ойлоп азапка баттым. Ойлорумда мен ыр жазып жаттым. Токто, карындаш, жүрөгүмдү бас. Токто, карындаш, жүрөгүмдү бас. Бир сыр айтпасам, көңүл ачылбас. Бир сыр айтпасам, көңүл ачылбас. Жыландар каягы менен төрөйт, анан каягы менен секс кылышат? Эртеден бери ушул суроо кызыктырып атат да мени. Өзүмдү өзүм көрүп, аябай суктанам. Көз тийип кетпесе эле болду. Жерди карап түкүрүп койгула 3 жыл. Мынча эмнеге сулуу болуп жаралдым, ай, Кудай? Ушунчалыктуу сулуу кылып жаратабы мени, душмандарды көп кылып? Өлүп калып, наркы жашоого барып калдым. Анан бир киши келди жаныма. Келип, экөөбүз сүйлөшүп, таанышып, анан жакшы болуп кеттик. Анан: «Сен эмне болуп өлдүң эле?» — десем, «Тоңуп өлгөм», — дейт. «Өлүмүң жаман кызыктай болуптур», — дедим. Анан: «Сен эмне болуп өлдүң эле?» — деп мага суроо берди. Мен: «Сүйүнгөнүмөн өлгөм», — десем, «Адам дагы сүйүнүп өлөт бекен?» — дейт. «Мага докторлор айткан, — дедим, — катуу сүйүнбө деген. Өлүп калганымдын себеби мындай болду, — дедим. — Жумушта жүрсөм, кошуна чалды, — дедим. — Канат, сен жокто постоянно аялыңдын ойношу келет, азыр да келди дегенден, чуркап барып үйгө кирип эле, үйдү аңтарып, аялымдын ойношун таппай калып, анан таппай калганыма сүйүнүп өлүп калдым», — десем, тиги эле айтып атпайбы: «Көкүм, ошондо холодильник ташпайт белең, экөөбүз тең тирүү калмакпыз», — дейт. Жүрөгүм менин молодой, досторум менин золотой, бауырларым бар дорогой, вах, чиркин азап кой. Жүрөгүм менин молодой, досторум менин золотой, бауырларым бар дорогой, вах, чиркин азап кой. Кайдек, айылыңа эсеп бердим, Майбек, шарттарыңа макулмун деп сүйөмүн. Жолук салып алып калчы, Айбек, жолук салып алып калчы, Айбек. Мен ушул жерден толук бир нерсени айта кетейин деп атам. Аябай азыр адамдардын оозунда болуп атканым үчүн Гүлбурак Садырга жармашып сүйлөп атып үй алды дегениңер, мени угуп тургула. Силер андай нерседен, андай арам ойдон алыс болгула. Мен айттым го, ушул убакка келип Садыр Нуркожоевичтун же бир эмесинин бир сом пулун көрө элекмин деп, мен дагы деле көрө элекмин. Мага Азирет Осмонов ошол ортого түшүп, ипотекага үй алып берди, 10 жыл төлөйт экенмин. Ошол нерсени айтайын дедим. Если мага ишенбесеңиздер, Азирет Осмонов Ютуб каналына кирсеңиздер, ошол жактан толук маалымат аласыздар. Анан кийин тиги алдыгынтып, тиги арам ойлогонуңдан алыс эле болгула. Мен бирөөгө подхалим болуп, жанагындай кыла турган ниетим жок. Дайыма акыйкатты, чындыкты сүйлөймүн. Тургузам суулап. Мен ушул кызга сүйлөгүм келип атат. Сен эртеге эне болосуң, алдыңкы келечегиңди ойло. Сенин балдарың, кызың, балаң ушул видеону көрсө, эмне деп ойлойт, айтчы? Сенин деги ата энең барбы, бир туугандарың барбы? Ушундай сөз сүйлөп атсаң, мындай кичине бет мындай чымырадыбы? Сен кыргыздын кызысың, сен деген намыскөй болушуң керек, сен деген намуздуу болушуң керек. Кыргыздын кыздары, каяка баратасыңар? Жаш эле, эрди көрбөй туруп, эрди билбей туруп, эмне болуп баратасыңар, айткылачы? Эмне, эрге тийгиңер келип калдыбы, а? Ушунчалык эле эрсиреп калдыңарбы? Кичине артыңарда жаш муундарга жакшы үлгү бербейсиңерби? Эмне деп үлгү берип атасыңар? Ушалайм дейсиңби, укалайм дейсиңби? Эмне деген үлгүлөрдү берип атасың сен, айтчы мага? Мен ооруймбу же оорубаймбы, талмам барбы же талмам жокпу, сенин ишиң эмне? Мени анча эле көргүң келбей атса, блоктоп сал, мен сенден экинчи чыккыс болом. Мынакей, достор, эмне го, Рейхан го, аромат жыттанат го, аябай жакты мага. Мурдума тыгып алайынбы? Өлөм го мен жытына. Мен азыр силерге өзүмдүн күчүмдүн канчалык жогорулугун көрсөтөм. Мен азыр силерге өзүмдүн канчалык мындай шамдагайлыгымды, жөндөмдүүлүгүмдү, короче, дерзкий лигимди көрсөтөм. Бир жериң сынса, айтып коеюн, эч жака алып барбайм. Токтоп, токтоп. Ылдыйга түшөм кайра. Башка тепчи.